кыргызстанцы, позвольте от всей души поздравить вас с праздником Нооруз. Я прекрасно понимаю, насколько для вас этот праздник важен, и пусть в этот праздник и всегда в ваших семьях, среди ваших близких будет все хорошо. И мы с вами будем жить на принципах добрососедства, дружбы и взаимного сотрудничества. У нас это уже получается с вашей диаспорой, за что большое спасибо Таалайбеку Акматову, вашему руководителю. Получаются многие совместные проекты, которые делают нашу жизнь лучше. Будем продолжать в том же духе, и еще раз от всей души с праздником. Искренне ваш депутат Государственной Думы Дмитрий Ионин. Я ассалому алейкум, жолдогулар, баардыгыңыздарга ак жол. Россия жапты мына границаны. Обратно Москвадан келаткан машина, фуралар ана кайрылып нары кетип атат. Мына акыркы мынабу газель кирген, ушул бойдон Казакстан азыр кое берет, калганы өтпөйт. Оң кулак, сол кулагыңар менен угуп алгыла, ишенбедим, көрбөдүм, укпадым дебегиле, туугандар. Мына биз азыр нейтралкада турабыз, Казакстандан чыктык, Россияга киребиз. Мына нейтралкада турган машиналарды кое берет экен, короче, калганын кое бербейт экен. Казакстанда жапты, Россияда жапты, баардык границаны жапты. Мына газель кирген ошол бойдон, анау фуралар обратно кетти кайрылып. Мына Россиядан, Москвадан карап бери келаткан машина, бир да машина жок. Угуп алгыла, туугандар, Москвадан чыккандар обратно кайткыла Москвага, Кыргызстандан чыккандар обратно Кыргызстанга кайткыла. Салам алейкум, кыргыз элим! Мен 1985-жылкы болом. Ош областынын Чоң Алай районунан, Чак айылынан болом. Эрежеси жок, беспредел мушташканга даярмын. Азыркы маалда Москвадамын. Любой время, түнү күнү чалгыла, номурумду калтырып кетемин. Азыр өзүм 65 килограмм чыгамын. Силер менен любой маалда, түнү күнү чалсаңар, барып мушташып неме кылганга даярмын. Эрежеси жок мушташканга даярмын. Түнү күнү чалгыла, любой маалда мушташабыз.